Аскар Акаевдин планы ишке ашпай калды. Жогорку кеңеш Акаевдин экс-президент макамын кайтарып берүү боюнча арызын четке какты. Бейтаптардын жакындарынан токмоктолгон дарыгерлер, ак халатчандар коргоого муктажбы? Бишкекте 30 автобустун айдоочусу иштен алынат. Бишкек мэри айдоочулар менен жолугушту. Эми ушул жана башка жаңылыктарды күн жүрүш маалымат программасынын шаршемби күнкү чыгарылышынан кененирээк тааныштар, саламатсыздарбы? Студияда Шекер Сатыбалдыева. Жогорку кеңеш бүгүнкү сессиясында Кыргызстандын мурдагы президенти Аскар Акаевдин экс-президент макамын калыбына келтирип берүү боюнча депутаттык комиссия түзүү тууралуу арызын талкуусуз эле четке какты. Парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети да жыйынында ушундай эле токтом кабыл алган. Аскар Акаев жогорку кеңешке экс-президент макамын калыбына келтирүүнү өтүнүп арыз бергени 5-сентябрда белгилүү болгон. Бул маселе боюнча президент Садыр Жапаров пикирин билдирип, Акаев бул боюнча аны менен кеңешпегенин айткан. Аскар Акаев Кыргызстанды 1990-2005 жылдары башкарган. 2005 жылы 24 мартта үй-бүлөлүк авторитардык коррупциялык бийликке каршы чыккан элдик толкундоонун арты менен бийликтен кулатылган. Ал өлкөдөн качып кетип, ошодон бери Орусияда жашайт. Жогорку кеңеш Аскар Акаевдин экс-президент макамын калыбына келтирүүдөн баш тарткан соң жогорку кеңештин төрагасы сөз сүйлөдү. Бул аябай маанилүү маселе болчу. Көз карансыздыктын 34 жылында өлкөбүздө кандай кыйынчылыктар болду? Жакшысынан жаманы арбын болду. Мына ушуга биринчи президент катары Аскар Акаевдин күнөөсү чоң. Аксы окуясы боюнча шайлоочулар буга терең тынчсыздануу менен көңүл буруп жатты. Биз туура чечим чыгардык деп ойлойм. Буга тарых өзү жооп берет, эл өзү баасын берет, деди ал. Дарыгерлер коргоого муктажбы? Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшаналиев жакында дарыгерлерди коргой турган мыйзам долбоору жогорку кеңешке сунушталарын билдирди. Маалыматка караганда акыркы учурда бейтаптардын жакындары тарабынан ак халатчандарга карата болгон орой мамилелер жагдайды кыйындаткан. Буга ылайык эл өкүлдөрүнүн жана медицина тармагы боюнча серепчилердин пикирин угуп көрдүк. Кененирээк кийинки материалда. Апта башында жергиликтүү басылмалардын бири дарыгерлерди коргой турган мыйзам долбоору жакында жогорку кеңешке сунушталарын кабарлап, бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев билдиргенин жазып чыгышты. Белгилей кетсек, буга чейин жогорку кеңеште медициналык кызматкерлерди зомбулуктан коргоого багытталган мыйзам долбоору сунушталып, коомдук талкууга коюлган эле. Буга соңку учурда бейтаптардын жакындары ак халатчандарга кол көтөргөн басмырлаган окуялардын себеп болгонун белгилешүүдө. Демилгечилердин бири депутат Динара Шимованын айтымында дарыгерлер тарабынан коргоого муктажбыз деген кайрылуулар болгон. Негизи акыркы убакта бир нече жаман окуялар болду. Ушул дарыгерлерге кол салып, кол көтөрүп ушундай болду да. Анан мага келип суранып, ушул түшүндүрүп эмне кылышты, ушул дарыгерлердин ассоциациялары келишти. Анан кийин ошол биринчи инициаторлор азыр ушул дарыгерлерди коргоп, ушинтип эсек болбойт дегендиктен мен дагы макул деп, негизи мен макул болдум. Ошол эле учурда кесиптештеринин бири демилгелерине айрым эл өкүлдөрү пикирин билдирип, мыйзам долбоорго эки тараптуу кароо сунушун беришти. Оюмча муктаж эмес дарыгерлер эч кандай, потому что дарыгерлердин өзүн биздин коомдо өзүнүн мындай местосу бар да. Аны дарыгерге кол көтөргөн адам ал билбейм, анын өзүнүн жазасы бар. Ал адамдар кандай адамдар экенин мен түшүнө албайм. Түшүнгүм да келбейт, потому что дарыгерге кол көтөрүш бул туура эмес деп ойлойм. И дарыгерлерге отдельно коргоо мыйзам долбоорун сунушташ деле туура эмес го. Эми кол көтөргөн же бирөөгө залака келтирүү өзү туура эмес да. Ар бир нерсени убакыт менен чечке кээ бирде мен эки тарапты деген күнөөлөйм да, бир тарапты айтпайм. Бирөө жаман сүйлөбөсө экинчи адам кол көтөрбөйт да. Мен ошондой пикирдемин, ошого мыйзам долбоору туура деп эсептейм.
Ал эми медицина тармагы боюнча эксперт Айбар Султангазиев учурда халатчандар кыйын абалда иштеп жатканын, бирок ошол эле малда жарандардын дагы укугу корголушу керектигин айтат. Башкача айтканда, ооруканага кайрылган жарандарга медициналык тейлөөнү жакшыртуу маселеси да бар деген пикирде. Биздин дарыгерлер кыйын абалда эле иштеп атышат, дежурстволорда турушат. Ошол эле малда мен ойлойм, бул мыйзам мындай көп тартыш болбой жакшы өтмөк, эгер эки тарапты караганда. Бир чети дарыгерлердин укугун коргоп, бирок ошол эле малда биздин жарандардын укугун коргоп турса, биздин жарандардын мындай ошо дарыгерлер жагынан туура маалымат, туура отношение кылса, алар эми түшүнөсүздөр, кичинекей баласы ооруса, алар келип анан ар кайсы жаман сөздөр менен ар тургула кирбей келе, анан элдер сөзсүз мындай өзү да нерв болуп турат, анан ошондой сөздү укканда чыдабай кетишет. Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Бактыгүл Жумакулова бүгүнкү күндө жалпы коомчулуктун өзү психикалык саламаттыгы жабыркаганын жана заман талабына ылайык дарыгерлерди коргоо боюнча мыйзам убактылуу керек экенин белгиледи. Ал муну менен катар эле акыркы 10-15 жылдагы иштеп жаткан муундагы медицина кызматкерлеринин сабырдуулугу жоголгонун кошумчалады. Коомдун өзүнүн психикалык саламаттыгы дагы жабыркаган. Ошол эле учурда медицина кызматкерлеринки азыр жаңы бир 10-15 жылдан бери иштеп аткан муундагы кандайдыр бир сабырдуулук жок болгондуктан эки тараптын ортосунда агрессивдүү мамилелердин эмесине зорлук зомбулуктар болуп атат да. Ошон үчүн азыркы учурга замандын талабына ылайыктуу закон кабыл алыш керек болуш керек деп ойлойм. Себеби деген азыр муну регулировать этиш үчүн дагы көп процесстер болот. Ал үчүн медицина кызматкерлерге жанагы укук коргоочуларга кол көтөрүү, кандай закон ченемдүү жазалар колдонсо буга дагы убактылуу керек деп ойлоп атам. Себеби деген эске салсак, жай мезгилиндеги тез жардам кызматкерине кол салуудан тышкары жыл башында Ош шаарында наркология борборунун дарыгерлерин сабаган деп шектелген жаранды кармаган. Былтыр декабрда Бишкектеги улуттук госпиталдын нөмөтчү дарыгерине бейтаптардын биринин жакындары кол салган. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Улуу Британиянын Кыргызстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Николас Боулерди кабыл алды. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык алакаларды арттыруу тууралуу сөз болуп, анын ичинен парламенттер аралык байланыштарды кеңейтүү маселелери да талкууланды. Төрага Нурланбек Шакиев акыркы жылдары кызматташтык жигердүү өнүгүп жатканын белгиледи. Ошондой эле соңку убактарда Улуу Британия мамлекетинде иштеп жаткан кыргызстандыктарга түзүлгөн шарт жагдай жакшырганын айткан төрага, муну менен аталган өлкөнүн алдындагы окуу жайларында окууну каалаган жаштар көп экенин белгиледи. Андыктан Улуу Британиянын жогорку окуу жайларынан билим алууга умтулган студенттерге квотаны көбөйтүү маселесине элчи катары өзгөчө көңүл бурасыз деген ишеничтемин деп кошумчалады Нурланбек Шакиев. Буга кошо эле парламенттер аралык байланышты чыңдоо, алардан тажрыйба алмашуу, кызматташууга кызыктарлыгын билдирди. Жолугушууда элчи Николас Боулерда айтылган сунуштарды эске аларын белгилеп, Улуу Британиянын айрым жогорку окуу жайлары Бишкекте филиалдарын ачууга даяр экендигин, Кыргызстандагы мектептерде англис тилиндеги окуу китептери менен камсыздоо аракети көрүлүп жатканын маалымдады. Жолугушууда сөз эркиндигине байланышкан маселелер да талкууланып, төрага Нурланбек Шакиев батыштагы өнөктөштөр, анын ичинен Улуу Британия мамлекети аталган маселеде тынчсызданбашы керектигин кошумчалады. Бизде баш кесмей бар, тил кесмей жок деген накыл кеп бар. Анын сыңарындай сөз эркиндигин чектөө же аны ооздуктоо тууралуу аракет болгон эмес. Мындан ары да болбойт. Бир гана сөз эркиндиги менен катар жоопкерчиликти да күчөтүшүбүз керек. Мындай талап сиздердин өлкөдө да бар, деди төрага. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги жарандарды Израиль менен Ливандын чек арасындагы чыңалган кырдаалга байланыштуу эки өлкөгө убактылуу барбай турууга чакырды. Мекеменин билдирүүсүндө аталган өлкөлөрдө жашаган кыргызстандыктарды ал жактан чыгып кетүүгө же коопсуз жерде болууга үндөдү. Израиль менен Ливанда жашаган жарандар ыкчам байланыш үчүн Кыргызстандын Кувейттеги жана Туркиядагы элчилигинин, тышкы иштер министрлигинин консулдук департаментинин ишеним телефондору аркылуу байланышса болот.
Ала Бука райондук ички иштер бөлүмүндө кыйноо фактысы катталды. Бул тууралуу кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордон билдиришти. Маалыматка караганда аталган борбордун кызматкерлери 18 сентябрда жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматтын мекемелеринин бирине барышкан. Натыйжада соттолуучу жарандын дедестен кыйноолордун издери табылган. Соттолуучу Алапка райондук милициясынын имаратына сабылган аныкталды. Улуттук борбор зордук-зомбулук кыйноо боюнча медициналык экспертизанын формасын түздү. Топтолгон материалдар прокуратура органдарына жөнөтүлдү, деп айтылат маалыматта. Борборго келген жаңы автобустардын катышуусундагы жол кырсыктары айдоочулар тарабынан жол эрежесин бузган учурлар көбөйдү. Мындан улам Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев муниципалдык автобустун айдоочулары менен жолугушту. Жолугушууда мэр биздин саясат баарына бирдей мыйзамдуу эрежелерди сактоо экенин эскертип, мыйзам бузган учурда кызматтан бошотуларын белгиледи. Муниципалдык автобустардын айдоочуларынын негизги талаптары жол эрежесин так сактоо. Мындан улам жол эрежесин одоно бузгандык үчүн башкача айтканда каршы тилкеге чыгуу, тыюу салынган жол чырактан өтүү, автобустун ичинде жүргүнчүлөрдүн кулап кетиши жана башка одоно эреже бузуулар үчүн Бишкек шаардык транспортунда 30 айдоочу иштен алынат. Ошондой эле ишкананын базасында айдоочулар системалуу түрдө билим алып, өз жөндөмдөрүн өркүндөтүш үчүн 5 симулятор орнотулган. Мындан сырткары мэрияга караштуу транспорт жана жол транспорттук инфратүзүм өнүктүрүү департаментине айдоочулардын жол кыймылынын эрежелерин сактоосун күчөтүү милдети тапшырылды. Мына бияқта автобус боюнча айтып атат, урматтуу Садык Нурожоевич, биздин президентибиз колдоп Бишкек шаарына 1000 автобус берген. Андан сырткары 1000 автобустан сырткары 2 миллион биздин Бишкек шаарынын тургундары бар, алардын дагы коопсуздук маселеси бар. Бирөөнү сүзүп кетсеңер, ичинде жүргөн сендин пассажирларды инвалид кылсаңар, кандай болсун ушундай? Анан биз силерге соттолушабыз. Буну алып кой, тийини коюп кой дегенде. Бүгүн жүргүзүлүп аткан саясат бирдикти баарына берди. Мыйзамды сактарды, эрежелерди сактарды. Башка силер менен соттолуша турган маселе да жок. Өлкө аймагында өткөрүлгөн рейдтин жүрүшүндө жол эрежесин бузган жалпы 2590 мопед жана мотоцикл аныкталып, тийиштүү документтери жок 272 мототранспорт каражаты убактылуу айып короого киргизилген. Ошол эле учурда мопед скутердин катышуусундагы кырсыктан жаракат алган жүргүнчүлөрдүн саны да өсүүдө. Мындан улам жол кайгыл кызматы мопед скутерлерди иретке келтирүүнү көздөп атайын токтом долбоору даярдалып жатканын маалымдайт. Эми мопед тебүү үчүн айдоочулук күбөлүк талап кылынабы? Ал кандай тартипте жүргүзүлөт? Кененирээк кесиптешим токтолот. Эми мопед, скутер, транспорт каражаттарын тебүүгө айдоочулук күбөлүк талап кылынат. Учурда бул боюнча токтом долбоору даярдалып жатканын жол кайгыл кызматынан билдиришти. Мекеменин маалыматына ылайык, аталган документте мототранспорт каражаттарын каттоого алып, аны айдагандар А1 категориясындагы айдоочулук күбөлүк алыш керектиги сунушталган. Мопедтерди дагы каттоого коюу боюнча жана алардын айдаган адамдарга кандайдыр бир айдоого укук берүү боюнча ошо под категория А1ге киргизели деген сунуш иштелип жатат азыр. Эгерде ушул процедураларды өткөндөн кийин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан колдоо табылса, анда ушу мопед айдагандарга дагы айдоо укугу боюнча кагаз берилет жана алар каттоого жатат да. Электр чыгырыгы же мопед механикалык транспорт каражаттарына кирбегендиктен аларга айдоочулук күбөлүк же каттоого турууга мыйзам жол бербейт. Андыктан даярдалып жаткан документ жеке мобилдүү каражаттарга кирген электр чыгырыгы, электр велосипед же мопедди иретке келтирүүнү көздөрүн белгиледи. Буга чейин жол кайгыл кызматы өлкө боюнча жүргүзүлгөн рейдте жол эрежесин бузган 2590 мопед мотоцикл аныкталып, тийиштүү документтери жок 272 мототранспорт каражаты убактылуу айып короого киргизилген. Бүгүнкү күндө өлкөнүн бардык айып короо жайына мына мындай мотоциклдер, скутерлер, мопедтер бүт айып короо жайына токтотулуп атат. Анан биздин текшерүүнүн негизинде аныкталып атат, көпчүлүгү ушул доставка, тез жеткирүү кызматында иштеген чет өлкөлүк жарандар да болуп атат. Арасында бар экен, Индиядан, Пакистандан келген жарандар, андан сырткары жашы жете элек мектеп окуучулары да бар экен, жанында эч кандай документтери жок. Тийиштүү коопсуздук эрежелери сактай турган защита, каска нерселери жок.
Эми алардын баардыгы аныкталып, тийиштүү айып пулдар салынып, бүгүнкү күндө мына көрөтөстөр станкага токтотулуп атат. Соңку убакыттарда Бишкек сыяктуу чоң шаарларда электр чыгырыктары көбөйүп, аны менен катар мопед менен жөө жүргүнчүлөрдү сүзүп кеткен кырсыктар да өсүүдө. Анын кесепетинен жарандардын колу буту сынса, айрымдары оор операция жасатууга дуушар болушат. Бишкек шаардык медициналык тез жардам борборунан билдиргендей, быйыл электр чыгырыгынан кырсыкка кабылып жардам сурап кайрылгандардын саны өткөн жылга салыштырмалуу көбөйгөн. 2024 жылдын 9 айынын жыйынтыгы менен ошол самокаттар, скутер ва жеңил дөңгөлөктүү унаа жүрүүчү каражаттар менен түшкөндөрдүн жалпы саны 180 болуптур биздин ооруканага кайрылгандардын. Анын ичинен 160 адамды биз үйүнө биринчи медициналык жардам көрсөттүрүп үйүнө жөнөттүк. Калган 20 адам ошо ооруканага жатып ооруканадан дарыланышты. Көбүнчө операция жолдору менен дарылангандар болушту. Бул жерден арасынан 2 оорулуу оор бел омурткаларынын жаракатын алды. Бирөөсү жаш улгайган апа, кемпир киши омурткасынан жаракат алып, андан кийинкиси болсо ошол жамбаш сынып алган оор жаракаттардан. Аталган кырсык жарандардын саламаттыгына кесепетин тийгизип, кошумча чыгымга алып келерин, ал турсун өмүр бою дарыгердин көзөмөлүнө муктаж болуп калуусу ыктымалдыгын кошумчалады. Айрыкча мопед транспорту тез жеткирүү кызматына колдонулат. Борбордо курьер болуп иштегенин айткан Талгат Мамырканов мопедке тыюу салынганына каршы эместигин билдирди. Запретке эми менин оюм боюнча запрет салыш керек, бирок кандай моментте салыш керек буга запретти? Биринчи документ текшериш керек. Азыр болсо именно ошо жол кызматкерлери документи барбы жокпу алып барып эле штраф станкага киргизип атат. Биз муну жөн эле гуляйт этип тээп жүргөн жерибиз жок. Эл үй бүлөнү багалы эме кылалы деп мындай өзүбүздүн күнүмдүк оокатыбызды табалы деп муну тээп жүргөн жайбыз. Эми көчөдө бар эми мындай гуляйт этип тээп жүргөндөр. Мен өзүм үчүн жооп берейин, анын үчүн мен муну тээп жүргөндөгү максатым ушу үй бүлөмү багайын деген эле максатым. Аталган транспорт каражатын айдоого атайын айдоочулук күбөлүк алуу алар үчүн ыңгайлуу болоорун айтат. Ал эми кайгуул кызматы тарабынан дайындалып жаткан документ учурда соңку стадиясына жеткендиктен токтом долбоору жакында коомдук талкууга чыгары маалымдалды. Ошондой эле социалдык тармактарда электр чыгырыктарына болгон терс сын пикирлер арбын экени жашыруун эмес. Анда аталган транспорт каражаттарын эл жүрбөгөн жерде тебүү пикирлери айтылып келет. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Бишкекте 3-чү эл аралык Борбор Азия жол конференциясы өтүдө. Иш-чарага 30дан ашык мамлекеттердин жол куруу тармагына тиешелүү ишканалардын өкүлдөрү чакырылган. Тажрыйба алмашуу менен катар кызматташууга шарт түзгөн жыйында жол куруудагы жаңы технологиялар, өлкөлөрдүн климаттык шартына жараша куруунун эрежеси, сапат, жаңы техникаларды колдонуунун тартиби, жол курууга керектүү делген кошулмаларды дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүнө жеткирүү сыяктуу актуалдуу темалар талкууланды. Мындан сырткары чакырылган ишканалардын өндүргөн продукцияларынын көргөзмөсү да уюштурулган. Үчүнчү жолу өтүп жаткан конференция буга чейин Казакстан, Өзбекстанда өткөрүлүп, ага да 30дан ашык мамлекеттердин тармакка тиешелүү делегаттары катышкан. Бул жерде азыр 30дан астам мамлекеттен эң алемдин ошо жол саласындагы мыкты мамандары менен жана да технологиялар менен техникалардын өндүрүш компаниялары, үлкөн химиялык жана компаниялар, производитель. Сондай компаниялар келген жана да бул жерде энди достук жагдайда, достук атмосферада тажрыйба менен алмашуу. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.